Туруп койгонбуз, бирок оборотду 7-8 миллионго чыгарганбыз да 3 ай, 4 айдачы. Анан кийин дос балдарыма чалдым, кимде кафелер бар. Ал кезде кафе море болчу, бүт баары жабык да. Каалаган кафемди алсам болот болчу да, мангалынчы. Мамакеев больницанын алдында обширный кафе неме бар да, шашлычный бар. Ошол жакта аренда алдым, чоң мангалдар менен уже по крупному иштеп баштадым да. Мындай оборотторчу 2,5 миллион, 3 миллион болуп баштады. Шашлыктын обороту көбөйүп кетти. 3 ай, 4 айдан кийин уже жаз келип, мени көрүп, уже элдер доставка менен иштей берсе болот экен деп, шашлычтар ачып кетти. Баягы авторитетный шашлыктар ачылгандан кийин менин уже авторитетим жок болуп, мен уже никем болуп калдым да. Заказдан күнүнө түшүп баштап эле жабылып кеттим. Бул жактан любой, негизи любой бизнести эстеп көрсөм, грамотный финансовый управление жок болгондуктан, менде кассовый разрыв көп болуптур. Ошентип шашлыктын жумушун бүтүрүп койгонбуз, бирок оборотду 7-8 миллионго чыгарганбыз да 3 ай, 4 айдачы.